Мен Катардагы Жоокер Молдоевич Сыймык 26-нчы аскер бөлүгүндө материал камсыз отун ар кандай жумушчусу. Бүгүн бизде жаңы кирип келе жаткан 2020 жылына жакшы дайындыктар болуп атат. Урматтуу кыргыз элим, сиздерди жаңы кирип келе жаткан 2020 жыл менен өзүмдүн атыман жана 26-нчы аскер бөлүгүнүн өздүк курамынын атынан чын жүрөктөн куттуктайм. Сиздерге ишиңиздерге албан ийгиликтерди жана келе жаткан 2020 жылында жалаң гана жакшылыктын түйшүгүн тартып жүрөрүңүздөр деп кетмекчимин. Чоң рахмат. Жогер Пашоев, Эльдар Бактерович. 26-нчы аскер бөлүгүнүн материалдык камсыздоо взводунун жүктөпчүлүгү бөлүмчөсүнүн ар кандай жумушчусу. Сиздерге 2020 кирип келе жаткан жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Өздүк курамдын атынан жана өзүмдүн атымдан 2020 жакшы жылдардан болсун. Токсулуктун, молчулуктун жана бакыбатчылыктын үй бүлөңүздөр менен аман эсен болуп жаңы жылды жакшы жылдарыңызды